Салам, достор! Бүгүн 8-март, аялдардын майрамы. Аялдардын майрамы менен чын жүрөктөн куттуктайм. Мындан кийин байма бай чыга баштайм. Менин бүгүнкү ошол аялдар менен кошо куттуктап кетүүчү эркектер бар, катынга окшогон бир эркектер бар парламентте, чимкириктер, мына катындан айырмасы жок пиарларды кылып алып, ошол жерде, мынакей, 99 проценти чимкирик. Ошол жерде, мынакей, отурасыңар. Бүгүнкү ошол майрамыңар менен, бүгүнкү акыбалда бүгүн катын болуп калдыңар, ушундай майрамыңар менен куттуктайм. Экинчиден айта кетерим, эркек болсоңор, сөз бергениңерди аткармаксыңар. Мени тааныган, мени неметкен депутаттарга кайрылып атам, особенно, желательно, тетиге Марлен Маматалиев. Марлен Маматалиев, Ынтымак партиясынын. Дагы да жолугабыз, мен сени гүлдү көтүңө тыгып туруп майрамдайм, майрамдатам. Катындан айырмаң жок, эркекче сөз бергенсиң, аткарган жоксуң. Бүгүнкү күнгө чейин албайсың трубкаңды, шакал, шымара, шымара. Мен сени конкретно куттуктайм. Элдин көзүнчө дагы экөө жолугарбыз, жолугабыз экөөбүз акыры, эртелиби кечпи жолугабыз парламенттен. Чимкириктер, дагы бир жолу майрамыңар менен куттуктайм. Дагы жолугабыз, алдыда байма бай чыга баштайм, байма бай чыга баштайм.